5-ші канал түз эфирдеги берүүлөрүн учурда программасы менен улантат студияда Ганыкей Бозгонова саламатсыздарбы. Кечээ өткөн коопсуздук кеңешинин чакан курамдагы жыйынында президент Сооронбай Жээнбеков коронавирус менен күрөшүүдө жана аны өлкөгө жайылуусун алдын алуудагы иш-аракеттер жеткиликтүү деңгээлде жүрбөй жаткандыгын сынга алып, премьер-министр Мухаметкалы Абылгазиевке бул ишти так аткарылбай жаткан айрым жетекчилерге чара көрүү керектиги жөнүндө сунушун берген. Бүгүн президенттин жарлыгы менен вице-премьер-министр Алтынай Өмүрбекова жана саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаев кызматынан алынды. Ал эми бүгүн болсо жогорку кеңеш бул орундарга жаңы кадрларды тандап жатат. Бүгүнкү учурда программасынын алкагында мына ушундай кырдаалда өкмөттүн курамын алмаштырууга канчалык зарылчылык бар эле, деги эле коронавирус менен күрөшүүдө өкмөттүн иш аракети жана алешемдиги эмнеде болду? Ушул жана башка суроолордун тегерегинде талкуу курмакчыбыз, биз менен болуңуз. Эми студиянын мейманы менен тааныштырсам, кадр кызматынын мурдагы жетекчиси, юридика илимдеринин доктору, профессор Чолпон Куларбаева. Саламатсыз бага, кош келдиңиз. Мындан сырткары дагы бизде сырттан аудио жана видео аркылуу байланыша турган меймандарыбыз бар. Алар дагы биздин суроолорго жооп бермекчи. Алгач Чолпон Куларбаева, айтсаңыз, негизи кыргызда айтат ашууда ат алмаштырбайт депчи. Анан бүгүнкү күндө ушул коронавирус илдетине байланыштуу өлкөдөгү жаралган кырдаалдан улам ушул өкмөттүн иши, анын ичинде өзгөчө саламаттыкты сактоо министрлигинин иши сынга алынып атат жогорку жетекчилер тарабынан. Мындан улам өкмөт айрым мүчөлөрүн алмаштырууга туура келип атат да. Бул кадамды кандай бааладыңыз? Канчалык зарылчылык бар эле ушундай кырдаалда? Эми албетте, биринчиден жалпы эле кыргызстандыктарга кайрылып, Кыргызстандын жараны катары ушул илдеттен жаратканыбыз колдоп тезирээк чыгып кетсин деген жакшы ой тилекти айтуу менен баштайын деп турам. Эми бул жеке эле Кыргызстанга эмес, жалпы дүйнө жүзүндөгү бүткүл элди түйшөлткөн оор акыбал болду. Мынакей биз деле 60-тан өтүп калдык, буга чейин мынчалык оор кайгыны даже мынакей Кыргызстанда 1-2 революция болгон учурда дагы мынчалык болгон эмес. Ошондуктан эми өткөндөгү президенттин коопсуздук кеңешиндеги айткан сын пикирлери 1-3 жолу ушул коопсуздук кеңешинин атайын чакырылган кеңешмесинде каралып, ошонун ичинен социалдык блокко, анын ичинен түздөн түз саламаттык сактоо министрлигине айткан тапшырмалардын бир тобунун орундалбаганынын кесепетинен мындай чарага барышка туура келип атат. Албетте, эми кыргыздын макалы бар, баягы ашууда ат алмаштырбайт деп. Анан ага чейин дагы өкмөт тарабынан айтылып, бир дагы ушундай учурда карантин жанагындай чрезвычайный ситуация учурунда мамлекеттик бир дагы кызматкерди кызматтан бошотулбасын деген ойлор айтылган. Бирок ошого карабай бүгүнкү күндөгү өкмөттүн курамындагы ошол блокту тейлеген вице премьердин анан саламаттык сактоо министрлигинин өз ыктыяры менен кызматтан арыз жазып кетиши бул эми боло турган көрүнүш болуп калган буга чейин эле. Себеби алардын ошол берген айрым убадалары убагында орундалбай элдин арасында ар кандай түйшөлткөн ойлор пайда болгондо, себеби мына эң эле жөнөкөй эле мына аптекаларда маска тагына турган маскалар 10 сомдон ашпайт, маскалардын баары толтурулуп, мына мен өзүм канча аптекага бардык, ошондой болгон учурларда аптекаларда даже маска жок болгон учурда 20 сомдон 30 сомго чейин кымбат сатылып аткан учурлар байкалды. Бул жөнөкөй эле бул мисал да, то есть ошогон мисалдардын баардыгын келип туруп анан жанагындай акыбалга алып келди. Ошондуктан мен айтар элем, мына жогорку кеңеште бул эки кадрды дагы тезинен карап, тезинен чечилип атат. Эми бул учурда мындай тездик менен караш керек. Ал эми башка учурларда болсо ушул кадр тандоо маселесин бир терең ойлонуп, мүмкүн болушунча бир башкача
чечитпесе, чечим кабыл албаса болбойт да. Себеби мынакей өкмөт отставка кетет, келген өкмөттүн мүчөлөрү унчукка эч кандай жоопкерчиликти тартпай кетип калган учурлар болот да. Анан мен эми юрист окумуштуу катары айтат элем, бул өзүнчө статус да, кыргызчасы макам дейт. Макам болгон жерде үч нерсе бирге жүрөт да. Биринчиси укук болот. Анын жанында милдет болот, анан жоопкерчилик болот да. Анан ушу биздин кийинки эгемендүүлүк алган жылдардан бери эле биз ушул жалаң эле укук менен келеатабыз да. Укукту коргойбуз, укук деп милдетти жеткиликтүү деңгээлде аткарбай. Анан укук менен милдет аткарылбаган жерде сөзсүз түрдө жоопкерчилик болот да. Ошол жоопкерчиликтин жоктугунан ушул колунан келгени деле айрыкча мына бул социалдык блок системасында, ошонун ичинен илим билим берүү министрлигинде, мынагу социалдык эмгекти коргоо министрлигинде, саламаттык сактоо министрлигинде бир күн ушул системада иштебеген, бир күн мамлекеттик кызматта иштебеген адамдар келип ушу системаны алдыга жылдырмактуусун даже кээ бир учурларда бүлүндүрүп кеткени дагы бизге маалым да. Эл муну жакшы билет да. Ошондуктан мынакей ушундай кайчылаш элдин мамлекеттин башына кыйынчылык түшкөн учурларда баягы эле Сталин айткан дейт, мен айтам Сталинге чейин айткам, кадрлар баардыгын чечет деген маселе бүгүн дагы өтө актуалдуу да. Ошону мындан ары дагы дайым ойлоп ошол кадр маселеси менен кимдер компетенттүү, кимге ошондой укук берилсе ошону баягы жети өлчөп бир кесип эмес, 70 жолу өлчөптүр бир кескенде. Себеби Кыргызстанда татыктуу кадрлар абдан көп, баардык тармактар боюнча алып көрсөк. Негизи эми ушул өкмөттүн курамынан мындай кээ бир министрлердин иштен алынып кайра жаңы дайындалышы бул тескерисинче өкмөттүн ишине бир мындай артка тартуу болбойбу? Анткени эми алар келип иш менен таанышып кайра андан ары улап кетүүгө дагы бир убакыт керек болуп атпайбы? Менимче мынакей биздин жогорку кеңештин депутаты Гайет Исмаилова бул проблеманы өзү да билет. Ошол жогорку кеңештеги комитеттин мүчөсү болуп, мен канча жолу массалык маалымат каражаттары аркылуу андан сырткары ар кандай жыйындарда сүйлөгөнүн угуп көрүп жүрөбүз. Менимче бул киши дагы бул маселени жакында билет го деп ойлойм. Ал эми Сабыржан Абдыкеримов болсо мурда министрдин орун басары министр болгон учурларын көп эле билип, даже керек болсо чогуу иштешкен адам. Менимче бул кишиге мындай эч кандай кыйынчылыктын деле кереги жок болуш керек. Мындай жанын сабап мүмкүн болушунча ушул ишти жакшыраап уюштуруп могул учурда 24 саат иштей турган болсо бул проблеманы алдыга жылдырып кетсе болот да. Себеби бул системадагы кадрдын баарын өзү жакшы билет. Ошондуктан жанагы тегерегиндеги штабка ушул татыктуунун татыктуусун алып келип момундай кыйын учурда бир катуураак иштеп койсо, менимче саламаттык сактоо министрлигинен, ошонун ичинде врачтардан бүгүнкү күндө Кыргызстандын бир башка нукка бурулуп кетишине жакшы шарт болот деп ойлойм. Негизи эле ушундай кырдаалда мына коомчулукта ушул илдет биздин өлкөгө киргенден бери аны менен күрөшүү, анын жайылуусун алдын алуу боюнча өкмөттүн көрүп жаткан чаралары, иш аракеттери мындай коомчулук тарабынан көп сынга алынып атпайбы? Эми мындай кырдаалда сын айтуудан дагы кичине бир тартынууга элди чакырып атабыз. Бирок ушул коронавирус менен күрөшүүдө өкмөт эмнеден бир алешимди кетирди деп ойлойсуз? Эми менимче албетте кыргыздар, кыргызстандыктар сындаганга эгемендүүлүк келгенден бери баарыбыз эле мастер болуп калбадыкпы? Сынчынын бас сыңар өтүгү майрык деп албетте бир топ маселеде кемчиликтер кетип калды деп массалык маалымат каражаттар аркылуу дагы анан жөнөкөй элдердин арасындагы айтылат. Биринчиден жанагы дааватка чыккан адамдарды, экинчиден мынакей жанагы хаджыга барган маселени ушул Кыргызстандан чыгарыштан мурда ушул тиешелүү мамлекеттик органдардын иши да түздөн түз ушуну. Ошол жазып атышпайбы, Саудияда буга чейин эле, Эмираттарда буга чейин эле бизге чейин катталган экен да. Анан ошону билип көрүп туруп анан ошо жөнөкөй элди ошол жака жиберген жана туристтик фирмалар, ошону уюштуруучулардын да бир жоопкерчилиги болуш керек да. Кудай арбады, анан эми ушул акча табат элек, анан тигини кылат элек, муну кылат элек деп эле элдин башына ушунчалык түйшүктү үйбөш керек эле да.
Биринчиси жанан экинчиси ушул өкмөттүн мүчөлөрүнөн баштап жалпы эле мамлекеттик органды иштегендердин ичинде катуу тартип болуш керек да. Мынакей тартип катуу болгон жерде бул маселени тез-тез чечсе болот экен да. Мынакей үйдөн чыкпай отургула деп азыр кайра-кайра айтып жазып ушул коменданты киргизип чрезвычайный ситуация болсо да мына азыр мен жолдо келатсам силердин машина менен жүздөгөн машинелер келатат. Анын канчасынын пропускасы бар, канчасыныкы жок, эч кандай маскасы жок, канча кишилер көчөдө жүрөт. Анан эми адамдар дагы өкмөт менен мамлекетти да карап отурбай, өзү үчүн дагы кичине кам көрүш керек да, өзү үчүн биринчи кезекте, өзүнүн үй бүлөсү үчүн, жакындары үчүн. Бир адам бар 10 кишиге, 10 кишиден алып 100 кишиге жугузуп атпайбы? Кече күнү тиги Эмирбек Саламатович Каптагаевдин бир жакшы интервьюсун окудум мен. Айтып атат, ай, урматтуу жанагы эмеге баргандар деп айтып атат. Келип айткыла, силер менен өзүңөр менен кошо атом бомбаны алып жүрөсүңөр дегенге чейин. Бул эмне деген сөз да? Анан эми барат десе эле түшүнүп түшүнбөй, билип билбей айтпай мүмкүн болушунча ушул кырдаалдан чыгып кеткенге жалпы эл аракет кылыш керек да. Ошон үчүн ичинен өкмөт албетте бул өкмөттүн түздөн түз милдети, өкмөт дагы колунан келген ишин жасап атат. Ал иш бүгүнкү күндө астык кылат деген ойду айтып атат да. Демек вирустун өлкөгө кирүүсүн алдын ала албай калдык. Алдын ала албай калдык. Ачыгын айтып, муну моюнга алыш керек. Ошол эми Кудай аман койсо бул ситуациядан чыгып алсак, ошол тийиштүү адамдар ошого сөзсүз түрдө жооп бериш керек да. Муну кайра кайталанат деп эч ким кепилдик бербейт да. Мындан башка дагы оор ситуациялар бир эмес, мына эки революцияны баштан өткөздүк. Анан мынакей муну менен үчүнчү бир оор жагдай түзүлүп аткан учурда мындан ары ушундай болуп калбасын деген жоопкерчиликти бекем алып бир чоң стратегический концептуальный бир чоң жакшы саясат боло турган анан тийиштүү мыйзамдарга дагы ушунчалык бир катуу өзгөртүү кошумчаларды киргизиш керек да. Антпесек болбойт. Муну менен биз эми демократияда жакшы, адам укугун да коргогон жакшы. Бирок ошол укуктун ар жагында жанагы мен дагы айткандай милдет жоопкерчиликти кошо ала жүргөндөй сапаттуу мыйзамдар болуш керек да. Мыйзамдарыбыздын саны ушунчалык көп Кыргызстанда. Башыңа ташат. А бирок сапат болбой атат да. Ан үчүн эмне кылыш керек? Сапаттуу мыйзам кабыл ала турган адамдар келиш керек келечегинде. Мынакей биздин негизги мыйзамыбыз конституцияда жазылып турат. Бийликтин булагы эл деп. Мынакей эл дагы ушуну ойлонуш керек да. Анан жанакындай жашырып жаап жатып албай жанакындай дааваттан келгенден кийин ай өзүм үчүн биринчиден үй бүлөм үчүн деп жок дегенде барып ачыгын айтып текшериш керек да. Анан бала бакырасын андан ары чыгып алып жана кетип аткан жолдогу машинедеги жүргүнчүлөрдү анан барып айылын чыкырып тигинти минткенди кичинекен жоопкерчилик жок болуп атат да. Жарандардын жоопкерчилиги тууралуу. Урматтуу теле көрүүчүлөр, азыр биз жогоруда айткандай видео жана аудио байланыш аркылуу бизге чыга турган дагы меймандарыбыз бар. Алардын бири азыр Жогорку Кеңештин депутаты Алы Карашев байланышта турат. Ал Азимович, саламатсызбы? Саламатсыздарбы. Мына биз азыркы кырдаалга байланыштуу өкмөттүн курамындагы өзгөртүүлөр тууралуу, өзгөрүүлөр тууралуу сөз кылуудабыз. Ушул абалды эске алганда кадрларды алмаштыруу канчалык зарыл эле? Эми дагы бирден ушул кырдаалга жараша болосо деген ойду айткым келет да. Себеби мына буга чейин өкмөт мүчөлөрү иштеп келген, бирок могу кырдаалга жараша талап дагы бир катуураак күчөтө кодоп атам да жумуш боюнчачы. Ошондуктан өкмөт мүчөлөрү дагы биз суроо кое бердик ушундай өкмөт башчыга, ошол өздөрүнүн каалоосу менен арыздарын жазып анан да кетишти деди да. Мен айтат элем, эми жалпысынан мындай өзгөчө кырдаал болгондон кийин өкмөт дагы бүгүн аракет кылып колунан келишинче аракет кылып иштеп атышат. Бирок булар жумушту азыркы бир мына 15 күндөн бери бир катуураак иш алып барып атышат да. Өзгөчө кырдаал бийлишти, өзгөчө абал болуп атат бүгүнкү күндө. Анан мен айтат элем, муну биз бир аз кечендетип булар жумушту башташты да. Эми декабрь айында белгилүү болгон бизде
Кытайда ушундай вирус чыкканы, январь айында, февраль айында да ошо алтын ала бир иш-чараларды көрүп, мындай бир көмүр бөлүп катарга алып барганда мүмкүн деп айтайынчы, мындай бир көп нерселерди мындай бир жолго бербесек болот эле да. Ошону эле мисалы үчүн сырт жакка чыккан командировкаларды азайтып, же сыртка чыгып аткан жеке кишилер баракканадагы кичине бир азайткыла деген түшүндүрүштөрүн берип, ошондой эле мынау эмесин маалымат менен да элди көбүрөөк камсыз кылып, бул эмне деген, кандай мындай көргөзмөлөрдү чыгарып, рекомендацияларды берип дегендей, ошо февраль айында өзгөчө көбүрөөк жумуш алдын ала алып барышыбыз керек болчу да. Анан эми азыр бүт колдон келген аракетти кылып атасыңар, өкмөт башчыга дагы биз айтып атабыз, бүгүнкү күндө деле алып көрөлү, элде да көп мындай кээде сын пикирлер айтылып калып атат. Мына өкмөт абал киргенден кийин күнүмдүк күнүгө базарга барып иштетти, көчөк иштетти, жеке ишкерлерибиз бар, иштеп анан оокатын кылганда кишилерибиз бар мына да, алган запастары дагы бүгүнкү күндө түгөнүп аткандары бар, алар да чыгып бизге кайрылып атышат. Биз ошону дагы өкмөткө азыр айтып атабыз, муну деген сиздер азыр алдын ала батыр изгертсем отправить этептерби, же болбосо даректүү түз мындай жардамдарды көрсөтүп, эми кыйналган баягы калың катмарларга үйлөргө жардамды тез аранын ичинде көрсөтүшүбүз керек деген дагы биз сунуштарды айтып атабыз да. Анан ошондой эле буга көбүнчө өкмөт башчы өзү координацияны башына алып туруп, өзү жоопчулук менен күнүмдүк керек болсо маалыматты коомчулукка анык, толук, ачык, айкын маалыматты бериш керек дегендей бир ойду айткым келет. Учурдан пайдаланыпчы, мына бир күн бир вице премьер айтат, анан экинчиси, үчүнчү айтат, анан комендант айтат, элде дагы бир кишиден мындай ишенимди угат турган болсо, менимче да жакшы бир мындай элге түрткү болот эле деп айтылыптырмын да, дагы бүгүнкү күндө мындай өзгөчө абал болуп жатканда. Анан негизинен эми эл аранын ичиндеги иш чараларында кечээ жарыя кылып атат, бизнес колдойбуз, муну колдойбуз деп мындай кичине спонтан болуп калып атат да. Ушуларды дагы мындай ишке ашыра турган бүгүнкү күндө коомчулукту бириктирип иштей турган бир иш чараны тез аранын ичинде жарыя кылып туруп, жалпы ушул элдин эң кыйналып аткан калың катмарынан баштап бизнести, коомду, аз түрлүү коопсуздугун камсыз кыла турган бир тез аранын ичинде иш чараны биз жарыя кылып туруп жумуш алып барышыбыз керек деген ойду айтат элем. Ал эми бүгүнкү күндөгү кадр алмашуу эми бул болуп аткан иш, ошол өздөрүнүн арызы менен талап кылган мүмкүн кандай болгон мүмкүн, эми чыдай албаганбы, кеткенден кийин жаңы кандидатка сунушкан арызыбызды карап атабыз биз интернадык жыйынымызда. Эми келген сунуш берген мыйзамы болобу, мыйзамдоо болобу, өкмөттүкү же кадрын береби, биз өкмөт аткаруу бийлиги, мыйзам чыгаруу бийлиги, жогорку кеңештен баарыбыз коомчулук менен бирдикте бир консолидация болуп туруп, ушул илдеттен, ушул кыйынчылыктан чыгып кетишибиз керек да. Мен чыгып кетебиз деп ишенем. Эми ошол кудай буйруса дейли, ушул илдетти жеңген учурда дагы мамлекет элдин жашоосу мындан ары уланыш керек да. Анан экономикалык жактан алып караганда бүгүнкү күндө мына өкмөт антикризистик план иштеп чыкты. План жөнүндө эмне айта аласыз? Мындай келечек үчүн көрүп жаткан кадамдар туура эле кетип баратабы? Эми азыр биринчи кезекте биздин өзүбүздүн жеке товар өндүрүүчүлөрдү, мекемдик товар өндүрүүчүлөрдү колдошубуз керек деп айтат элем да. Бүгүнкү күндө мына баары токтоп калбадыбы? Өзгөчө абал киргенден кийин алардын көпчүлүгү алып кредиттерди алып иштеткендери бар, же болбосо мындай ипотека алгандары бар, күндүк сатып оокат кылгандары бар. Мына ошолорду да кантип колдойбуз? Өкмөттүн мына программасында айтылып атат, оондагыласындай да, бирок реалдуу бир реалдуу конкреттүү түрдө моундай акча менен мындай берилет, же болбосо мындай болот деген конкреттүү болуш керек деп айтат элем да. Менимче жанагы иш чара иштетишибиз керек дегенде ошол да, конкреттүү мөөнөт менен финансы менен мындай бекитилген болуш керек деп айтат элем бүгүнкү күндөчү. Анан ушуларга даректүү мындай жардамдарды көрсөтүп, анан жөнөкөй жалпак тил менен, түшүнүктүү тил менен элге да жеткиришибиз керек да. Дагы бир мындай кетирип аткан дагы бир кемчилиги деп айтат элем, өкмөттө бүгүнкү күндө жасап аткан ишин дагы коомчулукка толук кандуу, мындай бир жеткиликтүү кылып туруп жеткириш керек деп айтат элем да мындагычы. Рахмат сизге байланышка чыгып өзүңүздүн пикириңизди билдиргениңиз үчүн. Рахмат, саламат болуңуздар. Жакшы туруңуз. Биз талкуубузду уланталы, мына айтсаңыз негизи эле
эле ушул Кыргызстанда кадр саясатын ырааттуу жүрбөгөндө ушу эгемендүүлүк алган жылдардан бери эле айтып келе жатпайбызбы? Анын кесепети мына бүгүнкү күндө ушундай кырдаалда билинип атат да. Ушул маселени мындай жөнгө салууда эмне тоскоолдук бар? Эмне себептен бир жөнгө сала албай жатабыз? Эми мен жана сөзүмдүн алдында да айтпадымбы? Кадрды тандоо саясатын бир жакшы системага салыш керек да. Мүмкүн болушунча бизде мынакей кадрлардын административдик бөлүгүн тандоо жолу менен деп бир калыпка салынып калды. Жанагы атайын кадрлар дегендер бар. Булардыкы дагы өзүнчө мыйзам менен акырындык менен чечилип жолго коюлуп, мындай коомчулук арасында бир чоң түйшүктү жаратып, көйгөйдү жараткан талкуу болгон жок да. Бизде эң эле чоң мындай коомчулук ыраазы болбой, эл нааразы болуп аткан саясий кадрларды да жогорку эшелондогу саясат менен алып урушкан, ошонун ичинен өкмөттүн мүчөлөрүн тандоо маселесиндеги тутумдуу системаны биз оңдой албай келатабыз да. Себеби булардын баардыгы жанагындай жогорку кеңеш аркылуу тандалат да. Ошолордун фракциялар аркылуу тандалып келип, анан жана мен сөзүмдүн башында да айтпадымбы, айрыкча мына социалдык блок маселесине келгенде ошол системада күйүп жанып иштеген, эмен ошонун проблемасын көйгөйүн ачып билген жакшы адамдарды алып келиш болбой атат да. Ошондуктан эми Кудай менен койсо мына ул илдеттен кутулуп алсак, бир тереңирээк ойлонуп ушул системаны оңдой турган бир саясий кызматка кимдер келет деп ошол квалификациялык бир катуу талап коюш керек да. Маселен, ушул саламаттык сактоо министри ким болуп иштей алат? Канткенде иштейт? Ошол системада канча жыл иштеш керек деп. Анан жогорку билиминен сырткары, Кыргызстандын жаранынан сырткары, ошол ишти уюштура билген, ошол системанын ичинде кайнап өскөн тетик жөнөкөй кичинекей кызматтан баштап жогорку кызматка чейин келип, анан барып баягы буга чейин биз эми советтер союзунун системасында иштеп өзбөнү ошол жактан окуп алган адамдар катары мына ошол системада ошондой болгон да. Пионерде, комсомолдо, партияда иштеп, анан аткаруу бийлигинде иштетип алып барып, анан алып барып, анан жогорку кызматка. Ошол учурда дагы мындай кызматка катышчу, себеби жоопкерчилик бар атчу да. Партиядан чыгарып, тиги жоопкерчиликке тартып койчу да. Азыр бизде андай болбогон үчүн, анан ким кааласа сунуштаса эле макул да. Ошол портфелди көтөрүп эле, чалкалап эле машинеге түшүп эле ошол системаны башкарып калам деп атат. Андай болбойт да. Ал системанын канчалаган түйшүгү бар деп, анан Кудай менен койсо менде да бир жакшы ойлор бар, бекемдеп жүргөн бир жакшы концепциясын жазып, анан бир атайын бир жакшы мамлекеттик кызматкерлерди тандай турган бир жакшы кодекс кабыл алыш керек да. Мына ошондо барып туруп, анан жанагы ден соолугуна чейин текшерип, мынакей кызматка бүгүн дайындалдыбы, эртең эле өкмөттүн мүчөсү же башка бир мамлекеттик кызматкер ооруп чыгат да. Мындай болбойт да. Андай болуп аткан учурларда ай менин саламаттыгым начар, мен ал кызматты тарта аламбы, тарта албаймынбы деп ушу жарым жыл болсо дагы кээ бир ойлойт окшойт. Ушу өмүр таржымалым мени, ушу министр болду, ушу министрдин орун басары болду деп барып кала берейин деп ойлойт окшойт. Андай болбош керек да. Ал жерде элдин, мамлекеттин түйшүгүн көтөрүш оңой эмес да. Ошон үчүн канчалаган эгерде жаны менен күйүп бышкан адам болсо, биринчи кезекте мыкты ден соолук болуш керек да. Анан жакшы уюштургуч болуш керек. Агай, сиз жантан бери ушул жоопкерчилик жөнүндө айтып атпайсызбы? Бизде азыр эми мына эң бир чара катары эле ушул жумуштан алуу, кызматтан алуу болуп калды да. Азыркы учурду эске алганда мына ушул кызматтан алынган жетекчилерди дейли, башка бир чараларды көрүүгө мүмкүнчүлүк барбы эле аларды кызматтан албай, баягы ушул жоопкерчилигин сезүү үчүн же актоо үчүн? Ушул бар жоопкерчилик, эми жанагындай эскертүү берет, сөгүш жарыялайт. Ошол биздин тиги эмгек кодексинде булардын баары каралган. Анан момундай учурда баягы кыргызча которого айтканда мындай кан күйүп аткан учурда, чрезвычайный ситуация үчүндө аларга сөгүш берип, тем более өзүлөрү жанагындай кетүү, кызматтан кетүү жөнүндө арыз менен кайрылып аткан учурда канааттандырган эле жакшы болду да. Анан элең салаң болуп же кетпей, же жакшыраак иштебей жылбай турса, же балким чын эле чарчагандыр ал адамдар, ошол
кызмат боюнчачы. Ошондуктан жаңы адамдар келип, эми жакшылап жанданып иштетсе, баягы түз жолго, оң жолго буруп ишти дәвр деңгээлге көтөрүп койсо болот. Кадрлар бардыгын чечет деп айтып атпайсызбы? Анан азыркы учурда мисалы ошол кадрлар өзүнүн ишин аткарууда ошолордун ишинен эле көз каранды болуп атабы? Ушул кырдаалдан чыгып кетүү же болбосо иштин мындай жакшы жүрбөй жаткандыгы, канааттандыраарлык деңгээлде болбой аткандыгы кадрлардан эле көз карандыбы же башка маселелер дагы барбы? Ошол эле мына өткөндө ушу жогорку кеңеште айтылды. 30 жылдан бери ушу медицина тармагына, билим берүү тармагына илим билимге көңүл бурбаганыбыздын кесепети мына ушундай кырдаалда билинип аткандыгы. Албетте, кадрдан дагы андан сырткары жалпы Кыргызстандын экономикасынан дагы мындай көз каранды да. Айрыкча могу социалдык блок, ошонун ичинен билим, илим берүү маселеси, социалдык коргоо маселеси, саламаттык сактоо маселеси түздөн түз ушул бюджет менен байланыштуу да. Ошондуктан менимче айрыкча мына билим берүү, илим, саламаттык сактоо жагы эч качан ушул эгемендүүлүк алгандан бери бир 100% баягы керектүү каржыны алган жок деп ойлойм да. Алган жок. Каржы маселеси дагы бул бир чоң көйгөйлүү маселе. Анан кээ бир учурларда карап көрсөң, айрым бир министрликтерде, айрым бир агенттиктерде, айрым бир службаларда жакшы мындай жетекчи келген учурларда ошол каржы маселесине дагы баягы көз караш болбой иштин алдыга жылдырып атканы өзүнчө байкалып турат да. Кээ бир учурларда эми кээ бир маселени каржысыз эле чечсе болот да. Уюштуруу маселелерин, маселен тартип, тазалыкты обязательно эми ошол каржы маселесин карап эле меникин келип бирөө тазалап берет же мага келип лишти жасап берет же болбосо Кытайдан же Россиядан күтүп отурбаш керек да. Өзүбүздүн баягы колдо бар мүмкүнчүлүктү жумшап жоктон бар кылып бир тереңирээк ойлонуп жасаса көп маселени Кыргызстандын өзүндө эле чечип алса болот. Мына ошондой жетекчилер дагы бар. Мен жок деп эле баарын эле жаман деп айтыш, айрыкча Кыргызстанда кийинки учурда кеткендин баарын жаман деп, келгендин баарын мактап эле жатып калып атпайбыз. Андай болбош керек да. Кеткендер дагы баягы өзүнүн салымын, өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша, илим билимине жараша кошуп берип кетип аткандыр. Бирок келгендер дагы терең ойлонуунан келсин деген ойду айтам дагы. Ошондуктан бир эле кадрдык эмес, жанагындай мунун артынан ал министрликтин ичинде ошол тармакта дагы жүздөгөн, миңдеген адамдар бар да. Ошол тармактын баарын акырындык менен оңдош керек да. Жанагындай коррупция маселеси, туугандык маселеси, ошонун ичине баягы өң тааныш менен кирип алган, тияктан чалып, бияктан чалып кирип алган тиги компетенттүүлүгү начар кадрлар да бар да. Бир эле министр эмес, анын ичинде жогорудан ылдыйга карай министрдин орун базарынан баштап тиги жөнөкөй специалистке чейин бул бири бири менен тыгыз байланышта да. Азыр бизде видео байланышта жогорку кеңештин 5-чи чакырылышынын депутаты, мурдагы вице премьер министр Дамира Ниязалиева байланышта турат. Дамира айым, саламатсызбы? Саламатсыздар. Дамир айым, айтсаңыз, мына өзүңүз дагы ушул медицина тармагында эмгектенип, ишмердүүлүк жүргүзүп келе жатасыз да, аталган илдет менен күрөшүүдө саламаттыкты сактоо тармагы эмнеге муктаж дегиле, кандай багытта иш жүргүзүшү керек деп эсептейсиз? Эми бул суроо чечилип калды. Бул суроону ушул марттын башында ушу көтөрсөңүздөр жакшы болот эле. Эми азыр ушундай абал курчуп турган, курчуйт, бүгүн эртең курчуйт деген мезгил болуп атат. Саламаттык сактоо тармагы негизи саламаттык сактоо тармагы да ошол менен бирге деле баардык ушу өкмөттүн ишмерларын жасаганы ушу алдын алуу боюнча ушу бир 10 күнгө кечигип калды деп мен мынакей 23-үндөбү 22-синде ушу өзүм мартта интервьюмда айткам. Бул кырдаалды билесиңер да, бул декабрь айынан баштап эле келе атпайбы? Декабрь мына ошон үчүн COVID-19 дейбиз, бул 19-жылдан баштап келе аткан ушундай
Ошо эпидемиологиялык мыйзам черенинде бул сөзсүз түрдө жумуш тобу болгондон кийин бизге келип калышы мүмкүн деп ошондой эле дайындалса болмок. Дайын бүгүнкү күнү нөлгө тете десек болот да. Мындай ушул кыралга алгандачы. Баарыңыздар көрүп атасыздар, азыр Америкада абдан үлкөн өлкө Америка, Италия, бардык жерде кандай болуп атканын көрүп атасыңар. Анан биз кичинекей калыппыз, мүмкүн бизге кичине жеңилирээк болот. Ошо жанагы изоляция болуп, ошо сактангандычы. Бирок эми баягы Кудай деле айтат го, сактанганды сактайм депчи. Ошого жараша алдын алуу маселелер бүгүнкү күнү Дамир айым, сиз дагы кечип атат десек болот да. Сиз дагы учурунда өкмөттүн курамында иштеп калбадыңыз беле? Мына система боюнча сурап калдыңар. 2007-2007 жылдардан баштап ушу талкаланганда мыйзамды киргизип туруп вообще ошо эпидемиологиялык контролду, санитардык контролду такыр жок болуп калган бизде. Мына ошонун кесепети бүгүнкү күнүчү. Мына азыр жанагы жаңы бийликке келген ошондо министр, зам министр болчу. Ошо чукапчылык ошону жоктогонда мына азыр ошонун кесепетин көрүп атабыз. Бизде мындай да, биз өзүбүздү карабай эле мындай тиги өтө жак башка бирөөлөр эмне кылып атат деп өзүбүздү карабай көп кишти жазабыз да. Ошон үчүн мына бүгүн адистердин жоктугу, эпидемиологдордун, сан врачтардын жетишсиздиги жана жабдуу ошол защита деп коебуз, защита эме жана каражаттары жоктугун, материалдык вообще база бул боюнча, защита боюнча такыр жокко эсе экенин мынакей баарыбыз көрүп атабыз. Эми айта берсек сөз көп, бирок мен ойлойм эми мындан ары кандай ишти алып барабыз, кандай эмне кылышыбыз керек тез ушул курч кырдаалдан чыгыш үчүн деген сөздү алып барсак жакшы болор эле да. Рахмат сизге байланышка чыгып өзүңүздүн пикириңизди билдиргениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна чыгып бара жатат. Агай дегиле ушундай кырдаалда эми биз кечкиле өкмөттүн ишин сындабай баягы эл тараптан дагы жардам керек болуп атат. Албетте эң куру дегенде эле алар берип аткан баягы тартипти сактоо боюнча дагы жалпы элге ушул эфирден пайдаланып эмне бир сунуштарыңызды эмне чакырык же кайрылуу айтат элеңиз? Эми кыргызда бир жакшы сөз бар, жакшы адамдын кадырын жакын билбей жат билет дейт, басмайылдын кадырын тарткан билбей ат билет дейт. Анан акыркы учурда да биз жалаң ушундай бири бирибизди жамандашып мүмкүн болушу болгон тиги начар жактарыбызды айтышып атып мынакей азыр айтып атпайбы, канчалаган тиги эпидемиологдор, врачтар жетпейт деп. Азыр чет өлкөгө кетпедиби бир кезде? Канчалаган врачтар, канчалаган кадрлар кетип калышты ошолордун кадырын баалап билбей атып. Ошондуктан эми менин Кыргызстандын жараны катары жалпы элибизге кайрылып кетерим, ушул апааттан бир тезирээк чыгып кетели деп өкмөттү эле карап баарыбыз эле ушул мамлекеттен эле талап кылып отурбай, мүмкүн болушунча ушул тартипти, тазалыкты сактап, өкмөттүн айткан иштерин, өкмөттүн жасап аткан иштерин ушул баягы кыргызча айтканда бир жакадан баш чыгарып, бир жеңден кол чыгарып, мүмкүн болушунча жакшынакай ынтымакта чыгып кетели деген ойду айтып атам. Себеби кыргыз эли илгертен эле ата бабадан бери ушундай оор күндөрдө башын бириктирип жамандык жакшылыкта бирге көп тиги татаал кырдаалдардан чыгып кеткен улуу эл болгон да. Ошондуктан кичинекей элбиз деп атпаймын, мен ага кошулбайм, биз чоң элбиз, улуу элбиз. Ошондуктан өзүбүздүн улуулугубузду ынтымак менен көрсөтүп, мүмкүн болушунча алдыга жылып кетсек, Кудай менен койсо бул кырдаалдан дагы, бул күндөр дагы өтөт. Ошон үчүн элибизге, жалпы кыргызстандыктарга жакшы саламаттыкты, бекем ден соолукту каалап жараткан бизди колдосун деген ой менен жыйынтыктагым келет. Рахмат. Рахмат сизге дагы студиябызга келип маек куруп бергендигиңиз үчүн. Сиздер 5-чи каналдын түз эфиринде учурда программасын көрө алдыңыздар. Аны мен Каныкей Бозгунова алып бардым. Саламатта болуңуз.